Химахим Атоми компаниясынын легендарлуу продукту, номер биринчи бады, акылдуу бад деп да айтышат. Окумуштуулар аны 21-чи кылымдын бады деп аташкан. Компаниянын бестселлери акыркы 5 жыл ичинде соода саттык тармагында биринчи орунду ээлеген. Химахимдин чечмелениши хемо бул гемоглобин, ха бул гемопс процесс кровотворения деп аталат и иммунитет алеми М модулятор. Хемахим иммуномодулятор. Иммунитетти көтөрөт, организмге жаңы клеткалардын жаралышына жардам берет. Бул дары эмес, хемахим дары чөптөрдүн экстрактынан жасалган смесь. Ал организмге клеткалык молекулярдык деңгээлде таасир берет, иммунитетти болуп көрбөгөндөй көтөрөт. Бардык ооруларга жардам берет. Составында гигант дудник, баразда плотник, молочный японский пиондун тамыры, бал, лимон кислотасы, Б группасындагы витаминдердин бардык түрү жана башка ингредиенттер бар. Химахим Корея, США жана Европанын 4 өлкөсүндө Англия, Франция, Германия, Италияда патент алган. Samsung компаниясы тарабынан страховка болгон. Бул баттын үстүндө 8 жыл иштешип, 5 миллион доллар сарпташкан. GMP эл аралык стандарттын ээси, Россия үчүн баттарга сапаты жана зыянсыздыгына берилген бул стандарт өтө маанилүү болуп эсептелет. Көптөгөн текшерүүлөрдөн кийин хемахимдин дарылык касиети женишенден 5 эсе көп экени аныкталган. Азыркы күндө хемахим боюнча өтө көп отзывтар бар, бул өтө жакшы жыйынтык берип жатат. Хемахим канды жана лимфа системасын тазалайт, картаюуну жайлаштырат, боорду тазалайт, алкоголдук көз карандылык синдромун жок кылат, конъюнктивит жана көздүн башка ооруларына жардам берет, бронхиальный астманы жеңилдетет, кан басымы жогоруларга, диабетиктерге жардамы аябай чоң. Антибиотик ичкенден кийин жана операциядан кийин организм өтө алсыз болуп турганда иммунитетти көтөрүүгө жардам берет. Аллергиялык реакцияларды азайтат, онкологиялык ооруларга профилактика катары ичүү сунушталат. Кореянын илим изилдөө институтунун тарабынан хемахимди дайым ичип жүрүүдө нерв клеткалары калыбына келери аныкталган. Бул препарат зыянсыз болгондуктан дээрлик бардык адамдар колдонсо болот. Мисалы, жашы өткөн адамдар энергетикалык балансты калыбына келтирүү үчүн, студенттер физикалык чыдамдуулугун көтөрүү үчүн, аз кыймылда отуруп иштеген адамдар, машина айдагандар, спортсмендер жана күнүмдүк жашоодо стресске кабылган адамдар. Хемахимди колдонгондон кийинки результаттар бул адамдын энергиясы толуп, уйкусу жакшырат, көпчүлүк ашказан жараларынан айыгат, кимдир бирөө арыктайт, онкологиялык оорусу бар адамдар химиотерапияны жеңил өткөрүшөт. Кимдерге сунушталбайт? 6 жашка чейинки балдарга, боюнда бар апаларга, бала эмизген энелерге, каны суюк адамдарга жана кээ бир аллергиясы бар адамдарга. Ичүү үчүн эң оптималдуу убакыт эрте мененки саат 8:00 жана кечки 18:00. Тамак учурунда ичүү керек жана артынан жылуу суу ичүү сунушталат. Россия сайтынан таба аласыздар. Баасы 6000 рубль, бизге 50000 теңге берет. Даярдаган мен Асель Балтаулова болдум. Саламатта калыңыздар.